Бетиңиз жуугандан кийин кургап, тартылып жатса, анда сизде эрте картаюу коркунучу бар. Эмне үчүн? Анткени Кыргызстанда айымдардын териси эрте картаят. Себептери: кургак аба, нумдуулуктун аздыгы, туура эмес тамактанганыбыз жана бетке кам көрүү маданиятынын жоктугу. Ооба, биз кремдерди сатып алабыз, бирок сапаттуу кремдерби, иштей турган кремдерби? Кремдин курамын окуганды билбейбиз жана терибизге туура кремди таңдаганды билбейбиз. Эгерде бетиңер кургап атса, демек, тез бырыш басуу коркунучу бар. Ошондуктан мен сиздерге биздин Доктор Сагынбаева Косметикасынын мультивитаминдүү кремин сунуштайм. Бул кремде уникалдуу пептид бар. Ал пептид терини жалкоо кылбай, клеткалар тез, тез, тез бөлүнүп, эрте картаюудан сактайт. Жана курамында уникалдуу гиалурон кычкылы бар, бир эмес, үч молекуласы бар. Ошол кычкыл сиздин териңизди нымдуу кылат жана көпкө чейин жаш бойдон алып жүрөт. Андан тышкары витаминдер бар. Андан тышкары Кыргызстандын ар кайсы аймагынан чогултулган чөптөрдүн пайдалуу экстрактылары бар. Бул кремди сүйкөсөңүз, сиздин териңиз көпкө чейин жаш, сулуу, чымыр жана тунук бойдон калат.